Kudayım buyrup 50-20 жылдын 21-may günü biz izlеген sunma sizlerin yardımыңыздар менен, sizlerin hareketinizderi менен, sizlerin колдооңуздары менен Kudayım buyursa топтолду. Allah'ım sizlerге разы болсун. Сиздер далилдеп бердиңиздер, что Кыргызстандын калкы, мен кыргыз эле деп токтолбойм, Кыргызстандын калкы сиздер ынтымактуу экениңиздерди ушул жерден көрсөтүп бердиңиздер. Анткени 3 сутканын ичинде 5 миллион чогулуш деген бул чоң рекорд коюлду. Кыргызстандын жарандары биз далилдедик башка дүйнөлөргө. Бул видеону аягөө адам көрүп, биз башка дүйнөлөргө далилдедик, что биз өзүбүздүн жарандарыбызды ушундай акыбалда, ушундай сазга түшүп калган жерден биз тартып алып алдык. Мен эң биринчи айтып коеюн, карапайым элге ыраазымын. Биз карапайым элге ыраазыбыз. Сиздер карапайым эл бар экенсиздер, колуңуздардан келгенин бериңиздер, мынакей маселе чечилип калды. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. 2020 жыл 21 май, Кудай буйруп, азыркы бөйрөк оорусуна чалдыккан Наргизанын апасынын үйүндө турабыз. Кудай буйруп, азыркы учурда жыйынды токтоттук. Аллах ыраазы болсун бардыгыңыздарга. Ар ким өзүнүн мүмкүнчүлүгү менен салаттуу бул жерде. Кээ бирлер 100 сом алып келип бергендер болду, 5000 сомдон бергендер болду, 100 000 сомдон бергендер болду. Негизи муну айтып берсек биз айтып бүтө албайбыз. Бул эң жакшысы, биз 3 сутканын ичинде акчаны топтоп бүтүп койдук, Кудай буйруса. Анан бул жерде биз айтат элек, мынакей эл бар экен, боорукер адамдар бар экен, ушу сиздер бар экенсиз, ар бириңиздерге кайрылам, сиздер бар экенсиздер. Сиздер бар үчүн ушу иш болду. Биз Мүрөк коомдук бирикмеси, биз болгону ортодогу сиздер менен мынакей ушу эженин кызынын ортосунда көпүрө гана болуп бердик. Биз ушуга аябай сыймыктанып турабыз, ушу көпүрө болуп бергенибизге. 3 сутканын ичинде ушунча акча чогулганына абдан сүйүнүп турабыз эже. Мынакей Кудай буйруса, азыркы учурда сумма 5 миллион сом чогулду эже. 5 миллион сом чогулду. Бул 5 миллион сом деле 3 сутканын ичинде чогулуш өтө кыйын. Бул сумма өтө чоң сумма. Кудай буйруса, мынакей азыр биз пландаштырып турабыз. Биз айтып кеткендей эле, донор сырттан боло турган болсо, бизге врачтар айтты да $40,000 андан дагы өйдө кетиши мүмкүн. Анткени $40,000 кеткенден кийин ошол кайсы өлкөдө операция болсо, ошол өлкөдө 3 ай жатып калышы мүмкүн, 2 ай жатып калышы мүмкүн. Ал адам келгенден кайра дагы 6 ай лечение алышы мүмкүн. Алдыда ар кандай проблемалар болуп калышы мүмкүн деп бизге $40,000 ашыгыраак акча сарптап тургула деп бизге врачтар насатын айтты эле. Кудай буйруса, мынакей 5 миллион болуп атат. Муну эсептесек, азыркы курс 78 канча менен эсептесек $62,000 болду. $62,000. Азыркы учурда биз эже менен мынакей эже кеңештеги, Кудай буйруса кеңешип, $50,000 азыр биз ушу Наргизага саптап коелду атабыз. Калган
$12.000 болот да. $12.000 Кудай буйруса бөйрөк ооруган дагы биякта адамдар бар экен. Ошолорго мына эже өзү апарып мынакей санап колуна берем. Ушу элдин акчасы, мынакей элдин акчасы ушу элге кетсин деп эже мынакей отурат. Бул дагы эне ар биринин балдары бар. Ушу бирөөнүн баласы оорубасын деп ушул жерде отурат. Эжеге да рахмат. Эже мынакей өзү айтып атат, өзүм апарып санап берем. Кой ушу элдин акчасын элге берем деп отурат. Кудай буйруса мынакей эжеге дагы суроо берели. Эже азыркы учурда кандай настроенияңыз жакшыбы эже? Кандай ушу кичине мындай күлүп, настроенияңызды көтөрүп туруңуз жакшы? Кудай буйруса мынакей биринчи кадамыңыз абдан жакшы болду эже. Ушу элге өзүңүз ушу Наргизанын энеси катары дуа кылып, өзүңүздүн ыраазычылыгыңызды билдириңиз эже. Деде энем, урматтуу калайык калкым, кыргыз элим, мекендештерим, тууган туушкандарым, ушундай жамааттар менен, ушундай эмелер менен Мүрөк фондусуна ушунчалык ыраазычылыгымды билдирем. Мүрөк ушу бизди эмеге чыгарып, ушу сайттарга чыгарып, ушу элге таркатып, бизди ушинтип Наргиза ушу кайдыгер калбасын деп акчаларын чогултуруп берип аткан ушуларга рахмат. Кыргыз элим, булуң бурчунан бери бүт кайсы жерде болбогула ушу кыргыз калкым кайдыгер карабай Наргизага акчаңарды чогултуп бердиңер. Жакшы ниетиңер менен, жакшы тилегиңер менен бердиңер. Ушунчалык өзүңөрдүн душаңардан чыгарып бердиңер. Рахмат. Мен силерге ыраазымын. Ушу Наргизам операциясы удачно болуп, жакшы болуп, ушу сакайып, кызынын бешенесине жаркылдап келип калса, дагы Кудай кааласа жүз көрүшүп, сайттарга чыгып, ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Силерди Аллах колдосун. Мен силерге ыраазымын. Мен ушу кыргыз элим бар экен, кыргыз калкым бар экен, кыргыз ушу жигиттери, кыз келиндери тала түстө жүрсө дагы менин кызыма кайдыгер мамиле кылбай, ушунчалык акчаларын чогултуп, жакшы эме кылып беришти мага. Мен ыраазымын. Ушу операциясына Кудай кааласа жете турган чогулду. Рахмат силерге. Аман болгула, каерде болбо. Ушунчалык ушундай кыргыз элим ушунчалык эмеден тайбагыла да. Жакшылык, ден соолук, аман болгула, бар болгула. Эзен аман кызым сакайып, ушу түзөлүп калсын. Мен дагы кошумчалап коеюн. Мен ушул видеону көрүп турган ушул ири эженин кызына жардам берген берешен адамдарга ар бириңиздерге кайрылат элем. Ушу сиздер бар экенсиздер, ушу иш болду. Мынакей Кудай буйруса акчаны топтоп турабыз. Абдан ыраазыбыз. Эже дагы мындай аябай азыр толкунданып турат. Көп сөз айтам деп жакшы бата берем деп аткан, бирок эже толкунданып жакшы айта албай атат, сүйлөй албай атат. Эми муну сиздер да түшүнүп болуш керексиз. Бул жерде Кудай буйруса мынакей азыр $50.000 сарптайбыз деп атабыз. Кудай буйруса бул $50.000 отчетун эже айтып кетти, келгенден кийин дагы отчет чыгарабыз деп. Кудай кааласа $50.000 дагы артып кала турган болсо, биз Кудай буйруса эже өзү официалдуу түрдө башка ооруган адамдарга да иншаллах өзүңүз апарып санап, эже өзү санап, мен бүт тартып кылып турам. Көп кабатыр болбоңуздар. Кудай буйруса ар кимиңиздер өзүңүздөрдүн жүрөгүңүздөрдөн бердиңиздер. Рахмат. Эми айта берсек сөз көп, бирок кандай десем, сиздер далилдеп бердиңиздер. Что Кыргызстандын калкы, мен кыргыз эле деп токтолбойм. Кыргызстандын калкы сиздер ынтымактуу экениңиздерди ушул жерден көрсөтүп бердиңиздер. Анткени 3 сутканын ичинде 5 миллион чогулуш деген бул чоң рекорд коюлду. Кыргызстандын жарандары биз далилдедик башка дүйнөлөргө. Бул видеону аябай адам көрдү. Биз башка дүйнөлөргө далилдедик, что биз өзүбүздүн жарандарыбызды ушундай акыбалда, ушундай сазга түшүп калган жерден биз тартып алып алдык. Мен ушинтип түшүндүрө алам да, биз далилдедик эже. Сиздер далилдеп бересиздер. Биз абдан ыраазыбыз. Мен башка сөз айта албай атам. Эмне деп айтам? Мен ушинтип мисал менен айта алам. Ар бириңиздерге кайрылам. Үй бүлөңүздөргө тынччылык берсин, аманчылык берсин. Мага чалып,
чоң агалар ыйлап, чоң кишилер чалып ыйлады. Ушу кыз жайып кетсинчи депчи. Ушунчалык боорукер адамдар бар экен. Телефонубуз тынган жок. Бир тууган агасына чалгандар көп болду, СМСтер көп болду. Далилдеп бердисиздер да, что биз Кыргызстандын калкы бири-бирибизди талаага чыштабайт экенин далилдеп бердик. Рахмат сиздерге. Мен эң биринчи айтып коеюн. Карапайым элге ыраазымын. Биз карапайым элге ыраазыбыз. Сиздер карапайым эл бар экенсиздер. Колуңуздардан келгенин бериңиздер. Мынакей маселе чечилип калды. Кудай буйруса ушул багыт менен кетсек биз өнүгөбүз. Обязательно өнүгөбүз. Биргеликте иш кылсак өнүгөбүз. Рахмат сиздерге. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум. Кайрымдуу кыргыз элим, биз 2020-жылдын 18-май күнү сиздерге кайрымдуулук жасадык эле. Кудайым буйруп, 2020-жылдын 21-май күнү биз издеген сумма сиздердин жардамыңыздар менен, сиздердин аракетиңиздер менен, сиздердин колдооңуздар менен Кудайым буйруса топтолду. Аллахым сиздерге ыраазы болсун. Эки дүйнө бактылыктарды каалайм. Аллахым берип жаткан ырыскыларын берекесин берсин. Ар бир дуамда барсыздар, иншаллах буйруса мен сиздердин жардамыңыздар менен аз убакыттын ичинде чет өлкөгө операцияга кетериме аз гана мүнөттөр калды. Буйруса сиздерге терең ыраазычылыктарды билдирем. Үй бүлөмдүн атынан, юрт туугандарымдын атынан, жакындарымдын атынан миң мертебе шүгүр сиздерге. Жакшылыктарды эч качан унутпайм. Мындан кийин мен үчүн ар бир намаздарыңыздарда дуа кылып туруңуздар. Иншаллах мен дагы да сиздерге ыраазымын. Аллахым ыраазы болсун сиздер үчүн. Mm-hmm.